жаңаларды чыгарып атканыбыз бул Сайыздын учу. Базар Коргон районунун Сайдыкумай аймагынын Турбак Коргон айрында сууга суу скважинасы оңдолуп колдонууга берилди. Элдин көп жылдан бери күткөн мүдөөсү орундалып, сууга суу маселеси чечилди. Президенттин Жалал Абад облусундагы айгарым укуктуу өкүлү Тилек Текебаевдин билдирүүсүндө мындай аракеттер дагууланат. Себеби айыл чарбасын өнүктүрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынан. Ушака сууну берип турду деп. Буюрса мына сууларды чыгарып берип атабыз. Мен ойлойм да буюрса, мындан да дагы биздин көрсөткүчтөрүбүз да жогорулайт депчи. Анан сагындай баргатын ошо эмне экен? Эмгек. Турпак Коргон айрындагы сууга суу жерлерге суу жетпей келген. Эми скважина оңдолуп, дыйканчылыкка ыңгайлуу шарт түзүрөт. 30 жыл эме турган скважина. Бул жерге биз ток чыңалгыларын тартып келдик. Тез скважинадан. Бул терендик скважина 150 метр скважина. Бул жерден азыр саатына 160 тонна суу алабыз. Бул жерден бир 20-30 гектар жер менен сууга менен камсылат. Ичинде толо таш, мусорлордун баарын толуп калган экен, кароосуз калып кеткен. Ошолордун баарын тазалоо иштери болду. Анан дебиттерин өлчөдүк, статистика уровундарын өлчөп, анан ошого насостторду орнотуп, азыркы күндө скважина уже ишке салынды. Сайдыкумай аймагында сууга суу маселесин чечүү максатында Жалал Абад облустук өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен айылдагы 15 скважина оңдолду. Реконструкция жумуштарына 16 миллион 532 миң сом бөлүнгөн. Бул жер өтө бир сууга муктаж жер. Эгин тигин. Биздин айыл өкмөт өзү дыйканчылыкка бай, бул жерде дыйкандар көп жашагандыгы үчүн бизге суу өтө бир керек да. Мына бүгүн аябай биз сүйүнүп отурабыз. Бул жерде канча дыйкандар пайдаланат, канча инсандар пайдаланат. Эми элибизге, журтубузга Кудайым ушундай бир урматты берип койду. Ушул жерге биздин ушул фонддон каржылап берген, фонддо иштеп аткандарга терең ырашчылыкты билдиребиз. Белгилей кетсек, Сайдыкумай аймагында буга чейин 3703 гектар айыл чарба багытындагы жерлерге 51 скважинадан суу берилүүчү. Союз тарка булардын бардыгы кароосуз калып иштен чыккан, эми кайрадан калыбына келтирилүүдө. Дөрөт Канатбеков, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.